Мына кече эле мен бирөө жөнөтүптүр, көргөн айтып коеюн. Бирөө айтып атат, сен дейт, улуу эле киши экен да. Сен ошол маалымат мээсине кирип кеткен. Мына карасаңыздар, маалыматтын адам уланып калганда, шубхаты кирип кеткенде кандай адамдын мээсин көкмей кылып коет. Улуу эле киши экен, 70тен ашып калган. Болгондо да ал эмне дейт, элитный, жанагындай илимпоз адам экен да. Тиги молдого айтыптыр да, ошо тойдон жолугуп калып. Намаз окуган эле бир кишиге жолуккан сен канча жолу бир күндө Кудайды эстейсиң дептир да. Анан эми ал адам түшүнгөн жок да, 5 маал намаз окуйм десе, сен 5 жолу Кудайды эстей турбайсыңбы деп да. Мен болсо бир күндө 1000 жолу Кудайды эстейм деп айттым дейт. Эмнеге десе, мен деген нота чыгарам. Анан ар бир нотамды чыгарып атканда, Кудай ушуну мага пайдалуу кыл, мындай деп бирдеке деп, анан мага сезим келет дейт. Ал жинден да, жин шайтан ошого сезим берет. Анан мен жакшымбы же сен жакшысың дейт да. Сен 5 жолу эстеп атасың, мен 1000 жолу эстейм Кудай дейт. Бунун түшүнүгүндө көрдүңүздөрбү, намаз окууну бул Кудайды эстөө деп бир четин уккан, түшүнгөн. Намаз бул зикир, намаз деген бул дуа, намаз деген Аллах менен баарлашуу, Аллахты эстөө деген. Мына ошол менен мен 1000 жолу эстеп атам деп намаз окууну туура көрбөйт экен да.